Жакында мен 2010-жылы убактылуу өкмөттүн декретинин негизинде улутташтырылган 47 объекттин тизмесин алдым да, алып туруп, сегиз объект боюнча приватташтыруу процесси токтотулган экен. Мисалы, мына Азия Универсал банк 193 миллионго сатылып, бирок бир тыйын дагы мамлекеттик бюджетке түшпөптүр. Ушуларды тактоо максатында мен мына мамлекеттик мүлктү башкаруу боюнча фондунун жетекчиси Тулендиев беле, ошого байланышсам, тактоо иретинде, мындай тактоо максатында, анын секретары айтып атат: «Мен анын телефонун бере албайм, помощнигине чал», — депчи. Бул эмне деген мамиле? Мен аны бир келип чай ичип кет деген жерим жок да, мен анын жумушу менен ага кайрылып атамын. Ошон үчүн мындай бир иш чара жүргүзүп койсоңуз, сизден сураныч, андай мамиле болбойт.